Кыргызстанда кандай Чыңгыз Айтматовдай залдар кеткен, жаңырып калды. Деги эле кыргыз жашоосу ибарат менен ачылып, кыйын учурда, кайгы түшкөн учурда көкөйбестик менен жабылып турат. Күнүгө. Салам алейкум. Күнүгө Кудайдын Мен эле бир тартып койсоң, мындай Бырыш жерлерди кетирип. Радиолордон чакырып турган ибаратсыз ачуу бул тергөө барабар коркобуз кадимкидей. Ушул айылдан чыккан бүткүл мамлекеттик иш чаралардын ачылып жаткандыгы өтө. Эми күй атасы Караколдо үй жөнүндө, коңуз жөнүндө көптөгөн калкыбызда кеп сөз бар. Мен тарыхтан айтып берейин, кандай бар чыгар. Жоокерчилик заманында.